Салам, достор! Акыркы жаңылык: «Тик Токту жапканга кандай карайсыңар?» деген суроо чыгыптыр Инстаграмдан, ошого жооп берейин деп атам. Тик Токто бүт эле уят нерсе болуп кетти, анан тияк болуп кетти, бияк болуп кетти дегендер, силер өзүңөр ошондой уят нерсени көрөсүңөр, ошон үчүн ошондой чыгат Тик Токтон. Эмнеге менин Тик Тогумда жалаң Чубак ажы, бизнес проект жөнүндө, всякий обучающий видеолор, прикольный видеолор, кичинекей балдар жөнүндө симпатичный видеолор чыгат дагы, силердин Тик Тогуңарда уят нерселер чыгат? Вы знаете почему? Жооп берем азыр. Тик Ток кантип иштейт? Тик Ток сиз определенный контентти көргөн кезиңизде, например, ошол уят сөз жөнүндө, сөгүнгөн жөнүндө, там всякий кыздар жөнүндө видеолорду до конца көрсөңүз же болбосо комментарий жазсаңыз, Тик Ток түшүнөт: «А, значит, бул ушундай киши экен, значит, буга ушундай видеолорду көрсөтүш керек экен», — дейт. Анан сизге жалаң ошондой видеолор чыгат. Ким сизди андай видеолорду көр деп атат? Уяттуу видеолор көп, анан уят тигиндей, уят мындай. Өзүң көрүп атпайсыңбы андай видеону? Че смотришь тогда? Ты сейчас себя же позоришь этими комментариями. Акыркы учурда элдер өздөрү ошондой контентти алдына чыгарып атканы менен иши жок. Ар бир көргөн видеоңор, до конца көргөн видеоңор по любому рекомендацияга чыгат, потому что силерге окшогон уяттуу кишилер ошондой уяттуу видеолорду до конца көрөт. Мен лично Тик Токтон вообще бир уяттуу бир нерсе бир көрө элекмин, чынын айткандачы. Азыр «Тик Токту жабабыз, баары эле уят болуп кетти, тияк болуп кетти, бияк болуп кетти» дегенде мен шок болуп атам мен азыр, потому что Инстаграмда похуже. Инстаграмда вот именно уяттуу нерселер көп чыгып атат ар түрдүү пабликтерден. Ошондуктан биринчи жазардан алдын кичине ойлонгула, соцсети кандай иштейт, именно Тик Ток кандай иштейт, ошону изилдегиле. Тик Ток только сиздин көргөн просмотрларыңызга карап, анан кийин буга ушундай видео көрсөтүш керек экен деп көрсөтөт. Мисалы, менин күйөөмдүн Тик Тогуна киргенде мен ал жактан зеригип кетем, потому что аныкы машина оңдо, грузовик оңдо, трактор оңдо же болбосо жылкыларды кара, улак сулак. Анын Тик Тогу только ушундай, потому что ал только ошондой видео көрөт. Ошондуктан если сизге уят, всякий балекеттин баары чыгып атса, значит, сиз өзүңүз ошондой кишисиз, өзүңүз ошондой видео көрүп атасыз. Ушул видеону, сураныч, Инстаграмда пабликтер до конца баарына тең жайып көрсөтүп коюңуздарчы, элдер өздөрү билсин кандай контентти колдоп атканын.